Тахаджуд намазын да таштабаш керек. Бул тахаджуд намазыны кабла сухур, эртең менен тамак жештен алдын окуш керек. Мисалы, бүгүнкү күндө 6да убакыт кирсе, 5:30да саарлык кылсаң, 5те тур да, 5тен 5:30га чейин эмне кыл? Тахаджуд оку. Тахаджуд оку. Ким окубаса, эми үйрөнсүн, окуй берсин, адат кылсын. Түшүндүңөрбү? Бул тахаджуд Аллага эң жакын кыла турган амал. Ошон үчүн хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: Ман сама рамазана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин замби. Ва ман қама рамазана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин замби. Ким орозонун күндүзү күнү Алла үчүн орозо кармаган болсо, алдыңкы бүт күнөөсү кечирилет деген. Ким Алла үчүн түнү туруп алып ибадат кылган болсо, Алла баардык күнөөлөрүн кечирет деген алдыңкы. Ошон үчүн кыяму рамазан. Кыяму рамазан эки нерсе. Таравий намазы жана тахаджуд намазы. Түшүндүңөрбү? Кыяму рамазан, Рамазанда түнү туруп окула турган намаз. Эмне экен биринчиси? Бул таравий, экинчиси эмне экен? Тахаджуд намазы.